Аляскада туристтерди ташып бараткан кичи учак койрого учурады. Анда 8 жүргүнчү болгон. Куткаруучулардын айтуусунда кырсык өткөн жумада Элла көлүнүн аймагында катталган. Издөө иштерине аба ырайынын начарлыгы себеп болуп, бул күнгө чейин учкуч менен туристтердин абалы белгисиз болуп жаткан. Учурда учактагы 8 саякатчы жана учкуч каза болгону маалым болду. Бүгүн Римдеги Фюмечен аэропортунан терроризмге шектелген пакистандык жаран кармалды. Полициянын билдирүүсүндө ал атайын өткөрүлгөн операция учурунда колго түшүрүлдү. Ал 2009-жылдагы Пакистандын Пешавар шаарындагы терактка катыштыгы бар деп айыпталган эле. Андагы жарылуудан 100 ашуун адам каза тапкан. Ошондой эле Италиянын аймагында теракт уюштурууну көздөгөн жикчилдер менен бирге экени маалым болду. Атайын операцияны Италиянын Сардиния жана Рим шаарларынын полиция кызматкерлери биргеликте жүргүзүшкөн. Мындай операция буга чейин 24 апрелде өткөрүлүп, анда Аль-Каида кыймылынын мүчөсү делген 18 киши кармалган.